Саламатсыздарбы, сиздер көп жаткан Лондон BBC кыргыз кызматы студияда Акчулпон Койчиева. Дүйнөлүк кабарлар менен тааныштырабыз. Израиль менен чек арада апта сайын өтүп жаткан каршылыктарда жаракат алгандар көп болуп, Газанын ооруканалары толуп калды. Кенияда майып адамдарга болгон терс мамилени өзгөртүү, дөңгөлөктөн чөлдө жарышуу. Ошондой эле апталык кирек берүүбүздө Жапонияда жумушсуз калган роботтор жана башка технология кабарлары. Палестинанын саламаттыкты сактоо министрлиги Газада күйүүчү май таштыштырынан улам ооруканалар жабылышы мүмкүн деп билдирди. Бириккен улуттар уюму ал жакта бензин табылбаса чыныгы кризис болот деп эскертүүдө. Израилдик блокаданын айынан ансыз дагы кыйналып жаткан саламаттык системасы өткөн жылы чек ара тушунда башталган каршылык акцияларынан улам ок тийгендер көп болуп, ого бетер оор абалга туш келди. 25 000 палестиналык жаракат алган. Кабарчыбыз Мишаль Хусейн Газада болду. Ансыз да араң иштеп жаткан саламаттык системасы үчүн бул ого бетер оор жүк болуп калды. Ок жеп жарадар болгон миңдеген тургундар түшүшөт. 14 жаштагы Валида Хур Израиль менен чек арадагы тосмонун жанында апта сайын өтүп жаткан нааразылыкта жарадар болгон тургундардын бири. Ал башка балдар сыяктуу эле кошо барган, дейт атасы Валид. Израиль тараптан атылган ок анын эки бутуна тең тийген. Чек арада бир нече айдан бери демонстрациялар болуп жатат. Көпчүлүк палестиндер тынч эле демонстрация өткөрүүнү көздөйбүз дегени менен, айрымдары тосмонун ары жагына таш, күйгөн дөңгөлөктөрдү ыргытышат. Ал эми Израиль бул аймакта жашаган израилдиктер менен аскерлерди коргоо жана имараттарды сактоо керек болгон учурда гана ок чыгарарын айтууда. Жаракат алган палестиналыктардын дээрлик көпчүлүгү буттарына ок тийген. Санына ок жеген 23 жаштагы Ахмат Абу Гори дагы эки жолу операция жасатып, бир нече ай дарылануусу керек. Бул жердеги дарыгерлер Газадагы саламаттыкты сактоо тармагы учурда араң иштеп жатканын айтышат. Учурдагы көрүнүштү октон жаракат алгандардын эпидемиясы деп аташууда. Өзүмдүн тажрыйбамда Британиядагы, Франциядагы жана Америкадагы досторумдун, коллегаларымдын айтуусунда, эгерде тез жардам бөлүмүнө ушунча сандагы бейтаптар түшсө, алардын саламаттыкты сактоо системасы эбак кыйрамак. Дүйнөдөгү эч бир өлкө мынча сандагы жарадарларды кабыл алууга күчү жете алмак эмес. Ансыз да буга чейин эле бул бейтапканалар көп нерсеге муктаж болуп келген. Бул Газанын эң ири тез жардам бөлүмү. Күн сайын 500 чукул бейтаптарды кабыл алат. Бул жерде ооруканага жетишпей жаткан дары дармек, керебет, медициналык жабдыктардын узун тизмеси бар. Ошондой эле электр жарыгы тез-тезден өчүп, анын ордуна иштей турган генераторлорго күйүүчү май жетишпейт. Керек болсо ичүүгө, кол жууганга жана инструменттерди тазалоого таза суу жетишсиз. Акыркы бир нече жыл бою бул жерде иштеген кызматкерлер айлык акысынын жарымын гана алышат. Айрымдарына Газаны көзөмөлдөгөн Хамас тобу төлөп берсе, башкаларына батыш жээктеги Палестин бийлиги төлөп берген. Газадагы блокада менен анын экономикага тийгизген кесепети улам талкууга алынат. Израиль медициналык буюмдардын көбүнө чектөө коюлган эмес, дейт. Бирок элдин медициналык муктаждарын камсыздоого Газанын каражаты жетпейт. Жөн жай тургундар жаракат алып, өлүп жатат. Эмне үчүн? Эмне үчүн? Эмне үчүн биз 12 жылдан бери блокадада жатабыз? Бейтапканалардагы мындай абал үчүн ким жоопту деп эсептейсиз? Баары Бириккен Улуттар Уюму, Кызыл Чырым Уюму, Израиль, Палестина бийлиги баары жоопту. Бул абалда эң көп кыйналгандар бул жаш балдар. Блокада кишилердин ары бери катташына чектөө койгон соң, баланы бир жака алып барып көргөзүш үчүн уруксаат алуу керек. Жүрөгүндө мүчүлүшү бар бул ымыркайды бир тартып жатканда операцияга алып баруу үчүн уруксаат күтүп жатышкан. Бирок 4 күндөн кийин уруксаат берилгенче бала чарчап калыптыр. Газадагы каршылык акциялары жана башка окуялар тууралуу жаңылыктарды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окусаңыздар болот. Телефондон бизди bbc.com кыйгач сызык кыргыз деп издеш керек.
Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар узак аралык марафонго катышканы сейрек көрүнүш болсо керек. Кенияда чөлдөгү дөңгөлөкчөн жарыш деп аталган иш-чара уюштурулду. Өлкөнүн чыгышындагы Изиоло шаарчасында өтчү жарышка айланадагы коомчулуктардан майып адамдар келип катышат. Бул иш-чара майыптыга карата терс көз карашта болгон мамилени өзгөртүүгө багытталган. Бул спортчулар коляскада отуруп жарышат. Алардын көбү Кениядагы мал баккан чарбалардан келген. Жарышка мүмкүнчүлүгү чектелген эркектер жана аялдар катышат. Алардын кээ бири тубасап майып, калганы оорудан же кырсыктан кийин жабыркап калган. 17 жаштагы Лия Лесила рак илдетинен улам бутун кестирген. Лесила башкалардай эле узундугу 24 километр аралыкты багындырууга даяр. Ал өчүрлөнүп, педалды колу менен айлантууда. Чектелген мүмкүнчүлүк жөндөмү жок дегенге жатпайт. Биз деле башкалар жасаганды жасап, жарышка чыга алабыз. Көрүүчүлөрдүн колдоосу катышуучуларды шыктандырды. Жылы Африкадагы майыптар маселесин көтөргөн Нигериядагы саммитте мүмкүнчүлүгү чектелген атуулдарга кам көрүүнү жакшыртуу боюнча Кениянын саясаты биринчи орунга чыккан. Бирок уюштуруучулар мал чарбалары камтылбай калганын айтууда. Өлкө деңгээлинде алга жылдык, бирок дале иш көп. Мал чарбаларында майып баланы оорчулук катары көрүшөт. Акушерлерге майып бала төрөлсө, аны чарчатып коюуга атайын көрсөтмө берилет. Лесил аялдар арасында 3-чү орунду алды. Жеңүүчүлөргө акчалай сыйлык жана белек тапшырылды. Уюштуруучулар мүмкүнчүлүгү чектелгендердин жарышы өлкө деңгээлинде эле эмес, эл аралык деңгээлде өтөрүнө үмүт кылат. BBC Кыргыз кызматын көрүп жатасыздар, жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Жарыша куралданууну токтотуу тууралуу келишимден Америка Кошмо Штаттары чыгып жатса, аны Орусия сактап кала алат деп билдирди Германиянын тышкы иштер министри. Ал Москвага иш сапары учурунда Хайко Маас Орусияны канаттуу ракеталарынан баш тартууга үндөдү. Так ушул куралдын айынан президент Трамп 1987 жылкы өзөктүү келишимден чыгып кетүүнү чечкен. Орус министри Сергей Лавров жарыша куралдануу маселесин Вашингтон күчөтүүдө деп айтты. Индиянын жогорку соту Керала штатынын губернаторуна Сабарали Мала индус храмына сыйынып чыккан эки аялга 24 саат бою коопсуздугун камсыздоону тапшырды. Жогорку сот храмга аялдар кирбесин деген тыюуну жокко чыгарса дагы, каршылык билдирип чыккандар аны көзгө илбей аялдар храмга кирбесин дешүүдө. Өткөндө храмга кирип сыйынып чыккан аялдардын бирин кайненеси сабап салган. Жапониялык космос агенттиги дүйнөдө биринчи болуп эми 2 жылы Хирошима шаарынын үстүндө жасалма жылдыз жадырмакчы. Бул максатта атайын микроспутник учурулат. Ал жерге кичинекей топторду ыргытып, алар атмосферадан өтүп баратканда жылдыз болуп жанып күйөт. Ар кандай түстөгү бул топтор жерге жеткенче күйүп жок болот. Судандын Хартум шаарында өкмөткө каршы нааразылык акциясында коопсуздук кызматынан сокку жеп көз жумган кишини эскерүүгө келген жүздөгөн адамдарга полиция ок чыгарды. Өлкөдө президент Омар Албаширди 30 жыл кызматта тургандан кийин бийликтен түшүрүүгө багытталган каршылык акциялары жүрүп жатат. Адам укуктарын коргоо уюмдары жүздөгөн кишилер камакка алынып, кыйноого дуушар болушу мүмкүн деп эскертүүдө. Эмесе бул аптадагы илим менен технология тармагында кандай жаңылыктар болгонун биздин клик берүүбүздөн көрүңүздөр. Ушул жумада кадимки жумуртканын жөнөкөй сүрөтү Instagramда эң көп лайк басылган сүрөткө айланды. Бул сырдуу сүрөт тележылдыз Кайли Дженнердин буга чейин койгон рекордун жаңыртты. Кайлинин сүрөттөрүнүн бири 18 миллион лайк чогултса, жумуртканын сүрөтү бул сандан 2 эсеге көп лайк алды. Бирок бул аккаунттын ээси азырынча ким экени белгисиз. Domino's Pizza компаниясы АКШ-дагы сот ишинен утулуп калгандан кийин
алардын сайты жана чөнтөк телефон программасы көзү азиз кардарлар үчүн толук жеткиликтүү болушу тийиш деп айтылды. Буга көзү азиз кардардын компаниянын iPhone тиркемесин колдонуп, пицца сатып ала албай койдум деп даттанганы түрткү болгон. Бул жумада Хенана мейманканасынын роботтору башка иш издөөдө. Жапониянын белгилүү робот мейманканасы кызмат кылган 243 роботун теңин иштен кетирди. Алардын арасында чет элдик конокторду тейлей албаган үчүн динозавр роботу жана адам коңургун суроого алмаштырып алып, түн ичинде меймандарды ойготкон Чури аттуу робот бар. Жаңылыгыбыздын соңунда жакында Британияда дрондор бери дегенде эки ири эл аралык аэропорттун ишине тоскоолдук жаратты. Бирок Индиянын Аллахабад шаарындагы Ганг дарыясынан дрон тарткан укмуштуудай көрүнүштөрдү караңыз. Бул кадрлардан индус элинин Кумбха Мела фестивалына чогулган 100 000 зыяратчыны көрсө болот. Кумбха Мела жер планетасындагы эң чоң диний майрам. Жаңылыктардын соңунда Гавайиде суучулдар тобу каттоодогу эң чоң акула менен туш келишти. Анын узундугу 6 метр, салмагы 2,5 тонна экени айтылууда. Кызыгы, мындан 20 жыл мурун изилдөөчүлөр акулага белги коюп, көк терең деп ат коюшкан. Бул так ошол акула деп айтылууда. Акула деңиздеги эң коркунучтуу жырткычтардын бири. Суучулдар ага жакын барып кармакта көрүшкөн. Алар акула жаңы эле тоюп алганын билген үчүн жакында барышкан. Ачкы болсо балким кол салмак. Бүгүнкү жаңылыктарды эсиңиздерге сала кетели. Израиль менен чегарада апта сайын өтүп жаткан каршылыктарда жаракат алгандар көп болуп, Газанын ооруканалары толуп калды. Кенияда майып адамдарга болгон терс мамилени өзгөртүү үчүн атайын дөңгөлөкчөн чөлдө жарышуу иш-чарасы уюштурулду. Ал эми клипперибизде биз баяндагандай, Жапонияда айрым роботтор жумушсуз калууда, анын себептерин биздин YouTube каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан дагы табууга мүмкүн. Биздин дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиосту уксаңыздар болот. Жаңылыктарды Facebook, Twitter жана YouTube'дан дагы табууга мүмкүн. Берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Алып барган Акчулпонго чейин саламатта болуңуздар.